Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Жетиген мектеп лицейи. Кыргыз тил 4-нчү класстар үчүн. Мугалими Мадумарова Ширин Мамановна. Балдар, силер сүрөттөн эмнелерди байкап жатасыңар? Азаматсыңар. Силердин көзүңөрдө көрүнгөн бул зат. Ал эми ушул заттарды эсептеп чыккылачы? Демек биз кечээки сабакта эсептик сана тогучту өткөнбүз. Демек бүгүн ошол эсептик сана тогуч боюнча көнүгүү иштейбиз. Көнүгүү иштөө. Балдар, ар бириңер кыргыз тил китебиңерди алып, 110-нчу бетин ачкыла. Алгач А тамгасын сулуу элементи менен жазып чыккыла. Бир катар. Суроолорго жооп бергилечи. Классыңарда канча окуучу бар? Канча парта бар? Үй бүлөңөрдө канча адам жашайт? Канча бир туугансың? Китеп текчеңде канча китебиң бар? Канча окуу китебиң бар? Демек, балдар, ар бир берилген суроого кандай суроо бердик? Канча деген суроону пайдаландык. Демек, булар сана тогучтор болот. Сана тогучтун суроосу болот. Балдар, эсептик сана тогуч, кошуу, зата тогуч. Барбар сөз айкаш түзгүлө дейт. Анда балдар силер эсептик сана тогучтон жана зата тогучтон турган сөз айкаш түзгүлө. Сүрөттөр боюнча. Азаматсыңар. Кийинки кеттик. Көп чекиттин ордуна тиешелүү сана тогучтор койгула. Бир жылда канча ай бар? Бир айда канча күн бар? Бир жума канча күндөн турат? Бир суткада канча саат бар? Жыл мезгилдери канча? Эң кыска ай бул февраль, ал канча күндөн турат? Албетте, силер көп чекиттин ордуна сана тогуч сөздөрүн койдуңар. Сана тогучторду койдуңар. Демек, үйгө тапшырма. Дептериңерге таблица түзөсүңөр. Кантип? Эсептик сана тогуч, зата тогуч жана сөз айкаш. Эсептик сана тогучтон жана зата тогучтон турган сөз айкаш түзөсүңөр. 5-6 сөз айкаш болсо жакшы болот. Азаматсыңар. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат.